экономикасына салым кошкон ишкерлер сыйланды. Жеңил өнөр жай тармагында эмгектенген 20га чокол уз чеберлер алтын эне номинациясына ээ болуп, ардак грамоталар менен сыйланышты. Алардын катарында ондогон шакирттерди тарбиялап, кыргыздын салттуу кийимдерин даңазалаган, аны менен катар өлкө экономикасынын өнүгүүсүнө зор салым кошуп жаткан Назира Тообашева да ардак грамотага татыды. Ошо кыргыздын кол өнөрчүлүгүн өзүбүз колдоп, мурас катары калтырбасак, ато акырындык менен ошо кол өнөрчү тарабы ошо жоголуп кетүү коркунучунда турат да. Мен өзүмдүн иш тажрыйбамда ушундай жаш кыздарга мынакей өзүбүздүн эле өрмөктөрдү, өзүбүздүн эле кийизден, өзүбүздүн эле курак, өзүбүздүн эле шырма, өзүбүздүн технологияда бычылган көйнөктөрдү тиккенди, бычканды, анан сырткары ошолорду өздөштүрүп көрсөтүп алып кетүүгө мен өз салымымды кошуп келатам. Бул да менин Кыргызстанга болгон, жаштарга болгон салымым деп айтмакмын. Кыргыз уз чеберлери 2024 долбоору президент Садыр Жапаровдун колдоосунун астында 8 июнь жеңил өнөр жай тармагында иштегендердин кесиптик майрамынын негизинде өткөрүлдү. Иш-чарага жалпы республиканын тикмечи уз чеберлери чогулуп, көргөзмө жарманкеси уюштурулду. Бул иш-чара албетте биздин жеңил өнөр жай тармагында эмгектенген эмгекчилерибизге басымдуу бөлүгү кыз келиндер иштейт, кыз келиндерге чоң дем күч болмокчу. Жеңил өнөр жай тармагы мамлекеттин экономикасынын негизги локомотиви деп айтууга болот. Мында ишкерлик менен алектенгендердин көпчүлүгү ийгиликтерди жаратуу менен өлкөдө жарандардын социалдык абалынын жакшырышына да мүмкүнчүлүктөрдү жаратууда. Мындан улам ишкерлерге ар тараптуу колдоо мамлекет үчүн маанилүү деп белгиленет. Президентибиз Садыр Нуркожоевич өзү дагы ушул биздин кыргыздын бай баалуулуктарын, маданият, үрп-адат, каада салттарын бүгүнкү күндө өтө маани берип колдоп жаткандыгы биз абдан кубандырат. Биз бүгүнкү күндө Кыргызстанда эле эмес, башка дагы өлкөлөргө ушундай биздин уз чеберлердин колунан чыккан азем буюмдардын баардыгын даңазалап, даңктап, баягы өнөр жай тармагында иштеген ишкерлердин эмгектерин даңазаласак абдан жакшы болмок. Белгилесе, Кыргыз уз чеберлери долбоору 14 жылдан бери алтын ийне номинациясын жүздөгөн ишкерлерге тапшырып келет. Быйыл өлкө боюнча 200дөн ашуун ишкер аталган номинацияга сунушталып, белгилүү талаптарга жооп берген 20 уз чебер тандалып алынган. Нурзада Сыдыкова, Арген Салбаров, Регион, Бишкек.